Борбор Азиядагы эң ири базар болгон дордойдун соодагерлери патент үчүн 400 сомдон 10 000 сомго чейин төлөшөт. Ал эми дүн базарынын соодагерлери 300 сомдон 2,5 000 сомго чейин. Ал эми миллиондогон долларлар киреш алып келген Мадина базарынын ишкерлери мамлекеттик казынага ай сайын 500 сомдон 8 000 сомго чейин төлөшөт. Ортосой базарында эң төмөнкүсү 300 сом, эң жогоркусу 5500 сом. Ош базарында эң төмөнкү баа 500 сом, эң жогорку 5000 сом. Карасууда 700 сомдон 6000 сомго чейин чен пунктун жайгашкан жерине жараша болот. Борбордук катарда жайгашкан контейнерлер көбүрөөк төлөйт. Бирок ККМ'ден киргизилиши менен мамлекет жылдык кирешеси 8 миллиондон ашпаган ишкерлерди салыктан бошотту. Алар мамлекеттин казынасына 1 сом да төлөйт. Бул чакан бизнес үчүн олуттуу жардам болуп саналат. Жеңилдетилген насыялар да берилет. Максаты чакан жана орто бизнеске жардам берүү. Мыйзам боюнча Кыргызстандын бардык жарандарына кирешесинин 10% өлчөмүндө салык төлөшү керек. Мисал түрүндө көрсөтүп берсек, тазалык мамлекеттик ишканасынын оор шартта иштеген кызматкерлерин алалы. Кыштын ызгардуу, жайдын саратанына карабай таңкы саат 5'ten баштап шаарды шыпырышат. Бул кызматкерлердин эң арзан айлык акысы 22 000 сом, эң жогоркусу 35 000 сомду түзөт. Орто эсеп менен алганда 30 000 сом айлык алышат. Анын 10% мыйзам түрүндө салык төлөшөт. Ал эми болжол менен 3 000 сом. Ошондой эле орточо айлык маянасы 35 000 сомду түзгөн Саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлери ай сайын мамлекеттик бюджетке 3,5 000 сомдон төлөп турушат. Мугалимдерге келсек, аларда болжол менен 3 000 сом салык төлөшөт. Эми эсептеп көрсөк, мамлекеттик кызматкерлердин 12 айдагы кирешеси орто эсеп менен 360 000 сомду түзөт. Башкача айтканда, алардын жылдык кирешеси 8 миллиондон ашпастан 1 миллион сомго да жетпейт. Бирок алар өздөрүн жарандык милдетин аткарып, мыйзам чегинде салыкты төлөп келишет. Мына ушул жерден суроо туулат. Миллиондогон акча таап, көп кабаттуу үйлөрдү куруп, батир, машиналган бизнесмендер эмне үчүн салыктан катышат? Алар Кыргызстандын аймагындай иш алып барышат го. Эмнеге башка жарандардай салык төлөбөшү керек? Канча жылдан бери бир суманы төлөп келгени ачык эле көрүнүп турбайбы? Ири ишкерлердин көмүскөдөн чыгуусу албетте аларга пайдасыз. Алар мыйзамдуу мамлекетке салык төлөөдөн качууда. Ошондон улам нааразычылыктарын билдирип жатканы ачык айкын болуп турбайбы? Макул, анда башка өлкөлөрдү алалы. Мисалы, биз суктанган жана өнүккөн деп эсептеген Европа мамлекеттеринде кирешеден дээрлик 50% салык төлөшөт. Мисалы, Данияда 55.9%, Францияда 55.4%, Австрияда 55%, Испанияда 54%, ошол эле Түркияда 40% түзөт. Белгиле кетсек, бул өлкөлөрдө квитанциясы соода кылуу түшүнүгү жок. Ал эми салык төлөө ар бир жарандын атуулдук милдети деп билишет. Себеби салыктан түшкөн каражат өлкөнүн өнүгүшүнө алып келет.